Сетевой бизнес харам, халал дегенге. Сетевой бизнес экиге бөлүнөт. Бирөөсү бар пирамида, который акча салып, как Буратино, вырастут через 3 месяца или через год дегендер. Вот это вот харам. Артыңан бирөөнү жетелеп алып барасың, же продукциясы жок, же эчтекеси жок, сен ошол жерге алып барып акчаны салдырасың. Ал компания 3 айдан кийин түбү оту менен жок болуп кетет, эчтеке жок ал жерде. Сиз эмне болуп атасыз? Жакындарыңызга уят болуп атасыз, во первых. Во вторых, ал жерден тапкан акча деле харам. Сиз бирөөнү алып барып, жетелеп барып атасыз, ал жерде же продукциясы жок. А биздин кылып аткан жумуш эмне? Биз болгону сиздер мага чейин деле башыңыздарды, чачыңыздарды, кашыңыздарды тарап, жууп, идишиңиздерди жуугансыздар, кириңиздерди жуугансыздар. Мен болгону ошону базардын баасынан дагы арзан алып жана ден соолук пайда тап деп атам, туурабы? Эгерде мен предлагать этип аткан продукция сиздерге пайда алып келип атса, жашооңуздарды жакшы жакка өзгөртүп атса, бир жакшы начар жашоодон мага окшоп жакшы жашоого келсеңиздер, анда менин кылып жаткан жумушум адамдарга пайда алып келип атса, харамбы же халалбы? Сиздерден сурайын бул вопрос. Халал, э? Канчалаган айымдардын жашоосу өзгөрүп атат. Үйдө бешик тербетип отурган айымдар дагы акча таап атат. Эмнени? Таза, халал таап атат. Себеби бирөөнүн бир уят.